Калысбек Айтыкулов деген катталуучубуз Wildberries'ке өзүнүн магазининде ачканда 14 күн Wildberries өзү көтөрмөлөп турабы жана магазининде ачкан күндөн баштап 14 күн ичиби же товар киргизген күндөн баштап эсептейби. Менде 200 000 сом бар, баштай берсем боло береби, жазды кылабы дейт. Суроо сонун. Достор, Wildberries'ке магазин ачкандан кийин 14 күн магазинде эмес, жаңы бир товар чыгарганыңарда бул товарды 14 күн бою көтөрмөлөйт. Буст деп коет. Wildberries жаңы чыккан товарга 14 күндүк буст берет. Бул системаны жалпы жөнүнөн түшүнүш үчүн, деги эле Wildberries'ин системасын түшүнүш үчүн достор, сөздү бир аз кененирээк алыш керек болсо, мисалы YouTube бар. YouTube'га деле жаңы видео жүктөсөңүздөр, YouTube деген бул видеону белгилүү адамдарга буст кылып көрсөтүп берет. Көрсөтүп берет, неге? Анткени YouTube деле сиздердин видеоңуздардан акча табат. Кантип десеңиздер, сиздер машиналар жөнүндө видео тартып атасыздар, машинага кызыккандар ал видеону көрүп атат, машинага кызыккандарга машиналар жөнүндө рекламаларды чыгарат. Ошол жактан канча адам көп рекламага басса, ошончолук YouTube'дагы көбүрөөк акча табат. Получается, сиздер жаңы видео чыгарганда бул видеонун ичинде эмне бар, эмне жок экенин YouTube жакшы түшүнбөйт, бирок бирөөлөргө муну көрсөтүп буст кылып берет. Ошол сыяктуу эле достор, Wildberries деле сиздердин продажаңыздардан пайда көрөт. Получается, сиздер жаңы бир товар чыгарганыңыздарда, бул товардын кимдерге жагат, кимдерге жакпайт, аны 100% билбейт, бирок бирөөлөргө көрсөтүп берет. Мондай бир жаңы товар чыкты, албайсыңбы деп. Канча көп адам алса, ошончолук көбүрөөк Wildberries өзү дагы акча табат деген сөз да. Мунун жанында достор, ранжирование, товарды топко чыгаруу деген темада мунун кеңири талкууласа боло турган тема кликабельность деген нерсе бар. Кликабельность деген нерсе эмне? Сиздердин товарыңыздарды Wildberries деген 100 адамга көрсөтсө, 100 адамдан 5 эле адам бул сүрөткө сиздердин товарыңыздарга клик кылса, бул кликабельность 5% деген сөз. Эгерде сиздердин конкурентиңиздерди Wildberries 100 адамга көрсөтсө, бул 100 адамдан 25-и анын товарына клик кылса, бул адамдын сиздердин конкуренттин кликабельности 25% деген сөз. Эми суроо, Wildberries сиздердин товарыңыздарды жогору көтөрөбү же конкуренттин товарын жогору көтөрөбү? Албетте конкуренттигин. Эмнеге? Анткени ага кызыгуу көп болуп атат. Неге кызыгуу көп болуп атат? Разный причиналар болушу мүмкүн. Булардын эң башында сиздердин товарыңыздарга койгон главный фото тигиникине караганда начарыраак. Тигиники деген сонун сүрөт койгон, ошого адамдар кызыгып, анын немесине басып атат. Маселенин тоготер жери ушул достор. Товар жаңы Wildberries'ке чыкканда, Wildberries бул товарды көтөрмөлөйт. Бирок товарыңыздардын сапаты начар болсо, сүрөттөрү начар болсо, же болбосо баасы слишком кымбат болсо, иш кылып клиенттин алышына тоскоол боло турган факторлор бар болсо, анын буст кылганынан дагы көп пайда жок. Экинчи бир суроо достор. Менде 200 000 сом бар, баштай берсем боло береби дейт. Буга дагы эле жанагынтип айтам достор. Менин каналыма барып, бул жерде деген мондай бир видео бар достор. Мондай бир видео бар. Wildberries'ке канча акча керек, юнит экономика боюнча бир видео бар, 1 сааттан ашык. Ушуну шашпай отуруп көрүп, ушул жактан өзүңөр деле вывод чыгарсаңыздар болот. Калысбек Айтыкулов ошол видеону шашпай көрүп, ал жакта анысы деле тийиштүү ссылкаларды койдум. Видеода айтылган Excel файлды түшүрүп алып, өзүңдүн товарыңды, өзүңдүн саткың келген товардын бардык данныйларын киргизип, ошол жактан эсептеп көрсөңөр болот.